Ассалам алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Бүгүн сатууга бир өспүрүм бар экен, кара өспүрүм. Биз Бишкектебиз, Дордой 2де. Азыр мына маалыматын сурайбыз, туугандар. Нуржигитке, өспүрүм боюнча айтыңчы, эмне болгон тай? Чыкма. Жазга кунан чыкма. Порода орловский. Бою 1,55-тин. Бою 1,55. Бул буюрса Буту колу бар. 2 жаш уже болуп деле калыптыр да анда, э? Бастырыңчы, көрөйлү. Бою 1,55 тегерек экен, туугандар. Орлов жылкысы экен, кара түстүү экен жаныбар. Карагыла, бычымын, сынын көргүлө, кыймыл аракет, туугандар. Кеңири талаага алып чыгып, бастырып, чуркатып көрсөтөбүз. Бул минги боло элекпи? Машалла, жакшы экен. Буттары тазабы? Шишиктери, буалары жокпу? Эң негизгиси, буазы жокпу? Жок. Ден соолугуна жооп, а? Мынакей, туугандар, ден соолугуна жооп экен, буту колу таза дейт. Ушундай бастырыңчы, арка жагынан көрсөтөйүн. Чатка аяктарын көргүлө. Кайтарың, э? Алды жагынан. Ай, жаныбар. Бул минилбептир да анда, э? Машалла. Каяктан келген? А, ушул жакта эле туулганбы? Бул энеси кандай анда, орловский жылкы болсо атасы? Энеси, атасы орловский. А, экөө тең орловскийби? Энелери привознойбу? Ата энеси четтен келген экен могу. Айгыр, бээ за граница келген жылкылар экен да. Бул ушул жакта туулган экен. Чатка аяк, мына. Үчү башы жакшы экен тайдынчы. Машалла. Ойноп турган жылкы жакшы да. Бул баасын канча дейсиз, баасын? 165 000. Баасы 165 000 экен, туугандар, ушу орлов жылкысынын. Кеми болобу? Кеми бар экен. Сурайсыңар, туугандар, анда ар дайымкыдай эле биз номерлерди жазып калтырабыз. Номерлерге байланышка чыгасыңар. Кимге жаккан болсо, өспүрүмдүн бою 1,55 дейт. Моюн башы, буту колунун узундуктары жакшы экен, субагай жылкы.